бисмиллахи рохманир рахимассалам алейкум урмауу насыйкат радиосунун угуучулар жана телекөрүүчүлөр сиздердин назарыңыздарда кайрадан мен шарапов бактыяржан акимович биринчиден бүткүл аалам жоқ жерден жаратқан, ошол заттың буйругу менен таң атыпта күн баткан чыныгы жаратуучу аллах таалага чексиз мактоолор болсун жана пайгамбарыбызга Жүрегіздің эң эле шыққан салауаттары салабаттары саламдар болсын. мактоо жана салауаттан кейін аллах таала сіз біздің қылған убакыка чейин кылган кыраатыбызды окуган тұтқан туткан берген садакабызды өзгөчө қылып жатқан умра сапарларыбызды аллах таала толығымынан қабыл қылған болсын чындыгында аллах таала мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү аллах таала ырайымдуулардын ырайымдуусу аллах таала кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү ушундай улуу болгон аллах таала Куран-ы каримде ал имран сүрөсүнүн 29 тогузунчу аятында пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи асаламга өкүм берип айтат сен өзүңдүн үммөттөрүңө айткын эгерде силер жүрөгүңөрдө кайсы бир нерсени сыр сактасаңар дагы жок сыр сактабастан ачык айтсаңар дагы аллах таала аны билүүчү эмес аллах таала асмандағы жердегі нерселердин баардыгын біліп турат аллах таала баардык нерсеге каадыр бардык нерсеге күчү жетет ушуну айтып жеткіргенде де ақиқатта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам айтып жеткірді. урматтуу менин мусулман бир егерде эгерде албетте аллах таала сиз биздин ичибиздеги сырткы көрүнүштөгү сыр сақтаған ниеттерибизди дагы аллах таала біліп тұрған болса анда урматтуу тууган бүгүнкү теманы биз жақсы medeniyet, yarım, ırız degen temada söz kılmak çoğuz. Andıktan bir saat boyu alıstavustan bizimle birge var. Albette biz Nasikata Radyosu 90.9 diştiğinde tüz efirdeviz. Yemi urma tutulganım. той болот анын эртеси дагы болот өлбөгөн жан өрік жейт демекчи 2023 жылдағы болды. жыйырма үчүнчү жыл дагы болду анын бүгүн он биринчи күнүн дагы өткөрүп жатабыз андыктан келиңиздер ушул дагы мындан ары канча убакыт канча күн канча жыл жашайбыз алла гана билүүчү мына ошол нерселерди жакшы ниет менен жакшы ә, ой жакшы иш жакшы амалдар менен баштап ишти аткара турган болсок албетте бул дүйнөдө дагы өкүнбөйбүз акыретте дагы өкүнбөйбүз ушуга чейин эле былтыркы жылда канча адам менен сөгүшкөн болсоңуз канча адам менен урушуп талашкан болсоңуз бирөөсүнө дагы чынында эле ыраазы болгон жоксуз эмне үчүн ушундай кылдым деп өкүнгөн күндеріңіз болды. ал эми канча адамдар менен жакшы мамиледе болуп жакшы сый урматта болуп жакшы сөз угуп жакшы сөз айткан болсоңуз канча кубандыңыз урматтуу тууган демек бұл өткөн күндөр бизге сабак болуш керек андыктан бардығыны жакшы ниет жакшы сөздөр менен жакшы амалдар менен баштай турган болсок анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан рыбаят кылынган хадисте дагы пайгамбарыбыз алейхи вассалам дал мына ушундай айткан амалдардын баардыгы ниетке байланыштуу болот адам баласы кандай ниет кылган болсо ошол ниетине жетет кимдин көчүүсү алла үчүн жана анын элчиси үчүн боло турган болсо анда анын көчкөндүгү алла жана анын элчиси үчүн болду ал эми кимдин көчкөндүгү дүйнө үчүн же дүйнөгө жетүү же бир аялга үйлөнүү боло турган болсо анда анын көчкөндүгү дал мына ошон үчүн болып болуп калды дейт андыктан урматтуу тууган ар бирөөбүздүн жакшы ниеттерибиз жақсы амалдарыңыз бекем боло болса, болсо анда аллах таала ошоға жараша сіздің даражаңызды көтереді ошоға жараша сізге сооп береді ошоға жараша сіздің иштериңиз алдыға жыла баштайт анткени хурайра жана абдурахман ибн сахир разиаллахунрыбаят кылынган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтат Алла таала силердин тышқы денеңерге жана тышқы сүрөтүңөргө карабайт бирок алла таала силердин жүрөгүңөргө жана қылған амалыңырға карайт дейт чынында эле аллах таала адам баласын ушунчалык сулуу қылып жаратқан албетте тин сүйрөсүндө ахсата дейт го ушунчалык сулуу жағымды жагымдуу жаратқан. жараткан мен мененменн биргеликте аллах таала сізден тышкы денеңізге, күштілігіңізге, алсыздыгыңызга деги эле ә, сүретіңізге, ақтығыңызға, актыгыңызга қаралығыңызға каралыгыңызга бәлкім жүрегіңізге қарайды балким кылып амалыңызға амалыңызга Ошондықтан ошондуктан баардыгыбыз қалған адамдарға таза қойып, жүрөктө эч кімге кир сактабастан бардығыны кечирүү менен биргеликте жақшы амалдарды қыла турган болсақ, албетте аллах бан таала даражаңызды көтөрөт аллах таала деги сіздің қылған амалыңыздың амалыңыздын баардыгын текке кетирбейт урматтуу ошондой эле язид ибн маан ибн язид ибн ахнас разияллаху ану рят ал өзүнүн атасынан жана чоң атасынан экөө тең болгон ал айтат ким аби язид айтып атат язид язид кан аби жок ошондо маан разияллаху ану айтат атакем язид садака бериш үчүн динарды чөнтөгүнөн алып шығып тұрып, не қылды? мечитке бир адамдан алдына қойды, дейді. койгондо аны ким эмне кылды маан муктаж экен баласы язиттин баласы маан муктаж екен, барып алып алып алды атасы қойған басқа біреу алсын деген жақсы ниетте берген садақаны баласы алып алды алғаннан кейін атасы айтып атат эй балам мен мұны сен үшін берген жоқмын, мен ушундай жақсы ниет қылып ошол адам мұқтаж болса ошону алдым деді. а баласы айтып мен ошоға мұқтажмын да депчи ошондай болса дагы сага караганда ал муктажыраак мен аға қойдым екеуі талашып тартышып пайгамбарбыз саллаллаху алейхи сламга келип болгон айтып берген учурда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат я язит ей э, азит сен нені ниет қылдың?» ошол муктаж адам алсын сооп болсун мен дагы ушундай бир ә, берешендик кылып калайын дедиң эле демек ошол ниетиңе жеттиң муктаж адам алдыэмаан ә, ә, сен эмне алдың сен канча акча алдың кандай ниетте алдың демек ошол алганың сен үчүн деди бул жерде урматтуу тууган эң негизгиси жакшы амал жакшы ниет гана болуп жатат Ошонтан айтып кетейин дегеним негизи урматтуу тууган ибада үчкө бөлүнөт ибадат үчке бөлүнөт мал менен болгон ибадат дене менен болгон ибадат жана мал дене жан экөө биригип болған ибадат бұл үчкө бөлүнүп эсептелет мал менен болгон ибадат садака бердіңіз зекет бердіңіз бүгүнкү күні күн суық болды көмір алып бердиңиз жардам бердиңиз продукты алып бердіңіз кийим кече алып бердіңіз бұл мал менен болгон ибадат ал эми жан менен өзүңүз намаз окудуңуз ораза кармадыңыз даарат алдыңыз куран окудуңуз дуа кылдыңыз ә... баян айттыңыз же ә... уктуңуз бул жан дене менен болгон ибадат урматтуу туған. экөө менен дагы берген ибадат, умрага бардыңыз же ажыга бардыңыз экөө менен дагы чогуу болгон ибадат Ошонтан ибадаттардын эң чоңурагы кайсыл десе экөө бириккени болып болуп эсептелинет урматтуу тууган түшүнүктүү болуш үчүн мына мен ә... альхамдулилля really, мақтаныш емес аллах тааланын берген фазлети жыйырма жылдан бері намаз оқимын э имаммын мечитте жуманы баян кылып атам өтүп атам чыгып туруп жұма баян қылдың намаз оқыдың беш маал намазға имам болдың шықсаң ешкім сізді сизди намаз мен жыйырма жылдан бері намаз окудум намаз окуп атам иман болуп атам эмне кылып атат эч ким мени намаз ака дебейт да көрішкенде бирок бірақ эле жолы ажыга барып келсеңіз бир жолы умраға барып келсеңіз не дейді баардыгы ажеке ажеке ажы апа баардыгы ажы деп калышат урматтуу неге Бұл жаныңыз дагы малыңыз дагы ибадат экөө тең кошо болгондуктан даражаңыз бийик болду деген сөз мына ошондуктан кантсе дагы урматтуу туугандар жаңы жылды машалла эки миң жыйырма үчүнчү жылды толугу менен ибадат менен өткөрөйүн жакшы ниет кылайын мындан дагы жакшы адамдар менен мамиле кылып жакшылыгымды көбөйтөйүн деп жакшы ниет кыла турган болсоңуз албетте урматтуу тууган ниетиңизге жараша жете бересиз ал эми эгерде ниет жаман боло турган болсо анда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васалам айтат качанда эки мусулман эки мусулман экөө тең кылычы менен бири бирин өлтүрө деп согушканы чыга турган болсо урушканы чыга турган болсо анда өлтүргөн адамдағы, өлгөн адам дагы экөө тең тозокко түшөт сахабалар таң е эй алланын элчиси макул мына өлтүргөн ғой бұл өлтірді бұл дозаққа өл түшүшү мақұл анык эле өлген өлгөн адамда эмне күнөө эмне үчүн дозокко түшөт деди эле пайгамбарыбыз саллаллаху алехи м айтты эгерде бұл өлтірбегенде да да бұл өлтірмек өл экөөнүн тең ниети бири бирине өлтүрүү болгон ошондуктан экөө тең дозокко деди урматтуу тууган мына ошондуктан бұл бізге сабақ болушы керек әлбетте кимдин қаншалық жақсы бола тұрған болса болсо аллахб таала ошоға жараша соону берип атат сиздин ички жүрөгүңүздө албетте біз момун мусулман деги ислам дінінде тышқы захир көрүнүшүнө қарап өкүм шығара берген ішкі жүрек аллах таалага тапшырылат аны аллах таала азыр құранда айтып өттік әл имран сүресінің жыйырма тогузунчу аятында аллах таала айтып атат силер жүрегіңізде қайсы нәрсені сыр сактады аллах таала біліп тұрады мындай унчукпай отуруп эле жылмайып күліп койдуңуз э алдыңыздагы адам не болды айтып күлей. Деді жок жөн анан ыйлайт белем анан да деп қойдыңыз өзіңіз бір нәрсені ойлодуңуз басқа біреуге айтқан жоқсыз сыр сақтап қалдыңыз айт десе деле эмне күлүп атасың десем эмне ыйламак белем анан күлөм да деп эле жылмайып койдуңуз урматтуу тууган эч ким билбеди деп ойлойсуз бирок аллах таала билип турат аллах таала көрүп турат аллах бна угуп турат ошондуктан аллах таала өзү айтып ататкала берсе асман менен жердин ортосунда эмне кыбыр эткендин баардыгы аллах таалага белгилүү алла таала баардык нерсеге кадыр заты урматтуу қачан эгерде качан сиз ушул нерсени түшүнүп ар бир нерсени жакшы ниет менен кыла турган болсоңуз алла таала көрүп турат алла билип турат алла турат алла таала ыраазы болсо болду деп иш кыла турган болсоңуз анда сіз эч амалыңызда чарчавайсыз, амалыңыздан чарчабайсыз эч бир амалыңыздан тажабайсыз адамдар көрсін эл мақтасын десе анда бат эле чарчап каласыз бат эле тажап каласыз э койчу ушуларыңа булардын баары көрбөйт булардын баары билбейт деп каласыз анткени урматтуу тууган элде ушундай да беш кол барабар эмес бар бар дейт сиз жакшы ниет кылып ушул күн сууп кетти көмүр алып берейин деп алып берип жаткан болсоңуз элди ыраазы кылайын деп атасыз да э элди ыраазы кылайын деп атасыз алып берип жатсаңыз элдин арасында сөзсүз ушундайлар сүйлөнөт эмне болду шайлоо жакындап калдыбы эмне максатта берип атасыңар депчи э күн суук ошо муктаждарга берип атабыз албасаңыз албай эле десең дагы айтат эмнеге бөлүнүп атасың берсең нормальный бербейсиңби депчи мына мындайды көргөндө сиз бат эле чарчап каласыз э булар жакшылыкты билбейт экен депчи жок алланын ыраазычылыгы үчүн бере турган болсоңуз ал мактайбы же артыңыздан сүйлөйбү жамандайбы анысы кызыктырбайт урматтуу тууган ошондуктан алла ыраазычылыгы үчүн бергенди алла ыраазычылыгы үчүн иш қылғанды бардығыз үйрөнө тұрған болсақ, анда қылыш жеңіл болот оңой болот и чарчабайсыз тажабайсыз ооба ұрматы тұрған, бул берешендерге боло турган болсо алып аткан адам дагы сиз кадырына жетиңиз урматтуу тууанан канчалык деңгээлде күчүнүн жетисин бирөө аз берип атат бирөө көп берип атат бирөө майдасын берип атат бирөө иригинин берип атат кантсе дагы ага шүгүрчүлүк кыла турган болсоңуз аллах таала башка жактандан дагы бере берет урматтуу тууган шүгүрчүлүк кылбастан нааразычылык боло турган болсоңуз күндөн күнгө сизде азая берет күндөн күнгө муктаждыгыңыз күчөйө берет андыктан баардыгыбыз колубуздан келишинче жакшы иштер Қылып урматтуу туған ниеттерибизди жақшы кылуунун аракетин кылайлы ооба урматтуу тууган біз альхамдулиллах бир ай бойы тыныгуу болып қалды, андықтан умрага кетип қалдық. азыр урматтуу тууган мына ошого байланыштуу бизде суроолорубуз өтө аябай көбөйүп кеткен екен андықтан мүмкін болушунча суроолорго жооп берүүнүн аракетин кылабыз биздин номерибиз түз эфир экранга чыгып калды нөл жети түз эфирде смс калтырсаңыз урматтуу тууган биз жооп берүүнүн аракетин кылабыз ооба адаттагыдай эле талак маселеси туурасында бербегениңиз жакшы болот анткени бул түз эфирден чечилбейт деги эле телефондон чечилбейт татаал маселе ал үчүн биздин центральный мечитибизде атайын муфтиятта эки адам бар урматтуу тууган ошол жака барып чечип алсаңыз болот ошондой эле төшөк маселеси бул сиздин жеке кызыкчылыгыңыз болгондуктан аны жекече жолугуп сурап алсаңыз жакшыраак болот ооба сиз машинадасыз сиз өзүңүз жалгызсыз досторуңуз менен бирге отурасыз ушул боюнча сурап коеюнчу деп атасыз канчалаган бир туугандарыбыз уяттуу адамдар менен деги эле үй бүлөсү менен олтуруп бизди угуп аткан болушу мүмкүн ошондуктан урматтуу тууган аларга дагы ыңгайсыздык жаратпастан сиздерди туура түшүнөт деп биз ишенебиз андыктан бүгүн биз суроолорго жооп берүүгө аракет кылабыз иншалла. асыр менен шамдын ортосунда куран окуса болобу дейт ооба болот бирок муну кылбаңыз урматтуу тууган асыл менен шамдын ортосунда эс алганыңыз жакшыраак өзгөчө биз медреседе асыл менен шамдын ортосунда балдарды ойно туриникке тартын футбол ойно чурка жүгүр ажимания жаса физзарядка кыл дейбиз урматтуу тууган анткени ар дайым бул учурда адат кылып алганда башыңыз оорукчан болуп калат башка зыян болуп калат ооба жөнөкөй эле көп эмес кадимкидей бирөөгө куран окуп коеюн дедиңиз жаттаганыңызды деле жөнөкөй эле окуп коеюн дедиңиз эч нерсе болбойт окуй бересиз мындай Қандай күне ә, болмайды, бәлкім сооп болады. Пешін намазы менен асырын намазының аралығы аябай жақын убакта оқылса болобу Жұмышым тү... түшкі түшкү тынығы келіп қалады. калат ә, Негізі убағында өз оқысам болады. болот бирок жанымдағы иштеген Кешелер жаман ойлоп қалбасын деп окуган учурум жақын болып қалып жатат ооба сиз айткандай демек өз учурунда боло турган жоқ адамдарды жаман ойлап қалат деп ойлобоң да сизчи балким мен өз убагында окусам ушулар дагы көрүп окуп калат деген жакшы ниетте окуңуз урматтуу тууган азыр кудайга шүгүр өзгөчө биздин жерде биздин мамлекетте баардыгы түшүнүп калды кала берсе окуйм десеңиз жайнамазга чейин берип суыға чейин даярдап берген учур болуп атат эми бр калганыбыз окубагандан кийин бир ушул окуп турсун деп балким баардыгы жакшы көрөт анан сиз өз учурунда окуй бере турган болсоңуз ооба кыскараак окуунда бирок чоюп албайчы кыскараак өз убагында баардыгы өз убагында эми кээ кээде болбой калды асырга жакыныраак боло турган болсо боло берет бирок жек көрүгөн макру болуп калат урматтуу тууган ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламдан эң жакшы амал кайсыл дегенде өз убагында окулган намаз деген өзүнүн убагында окуганра кылыңыз анан жакшы ниет кылыңыз алдымдагылар булар дагы окуп үйрөнөт булар дагы кызыгат булар дагы келе баштайттең жаман көрөт деп қайра жаман ойлобостон Бағымдат намазының убагында уктап қалсам, қайра қайсы малда окусам болот кайра күн чыккандан кейін окусаңыз күн найза бою кейін, кийин пешин намазга чейин окусаңыз сүннөтү менен кошо окуйсуз ошол убакытта окусаңыз болот эми инсан дагын турдуңуз дагы жумушка кетип калдыңыз баш болдуңуз пешинаңызга чейин окуй албай калдыңыз пешинден кийин каалаган учуруңузда окуй бересиз каза болгон болот фарзыны гана окуйсуз ассаламу алейкум урматтуу ажеке суроом бар бир тууган эжемди жин бар киши эмне дейт тууган эжемде жин бар имиш Бір тажик молдосу айтқан екен, эжем өзі да айтат үйдө тарақтап тынчтык жоқ деп баласында уктатпайт экен эркектерди ә, ә, де жактырбайт дейт жооп күтөм эмне кылса болот биз ә, москвадабыз москвада болсоңуз ошол жактагы ұм... москвада ә, аны чынында эле ал жакта бизден сүйін сүйүн ажы бар сүйүн ажы сүйүн ошого барып жолугуңуз ошол ұшоғ, ұ... биздин муфтияттын атайын ошол жактагы өкүлү элчиси ошого жолугуңуз анан урматтуу бүгүнкү күнү биз адамдар жалпы эле ушундай қалды. калды кичине бир нерсе менде жин бар окшойт барсаңыз эле ручканы бир жериңизге тыгып көрүп мындай чочутсаң ооба жин бар экен жок урматтуу тууган жин бар адам менде жин бар деп айта албайт да менде жин бар деп айта албай урматтуу тууган анан аны мындай кылсаңыз сиз эмес мен деле чочуймун чочуган адамдын баардыгы деле жин боло бербейт урматтуу тууган ошондуктан негизиден мүмкүн болушунча эмне кылыш керек таза жүргөн аракетин кылыш керек анан ошол сүйүн дамыла бар азыр мен билишимче бул умрада умрада келгенден кийин ошого жолуксаңыз иншаллах бир себептерин айтып берет биздин бир жашка жаңы чыккан кызыбыз жол кырсыгынан кече күнү чарчап калды бүгүн жерге берілді. наристелердин кабыр жашоосу қандай болады аларда деги кабыр жашоосу барбы мен кандай амалым нет, ә амал кылып турушум керек э машала жаш наристе боло турган болсо мындай эч кандай күнөө жок булардын кабырындагы жашоосу бейиш болуп эсептелинет булар кудай буюрса сиз толук мактансаңыз болот менин акыреттик балам бар депчи сизде акыретте дагы уже балаңыз бар кыямат күнүндө булар ата энесини эмне кылат дозокко пары болот ошондуктан аллах таала сизден дагы жакшы көрөт экен алып кетиптир эртерээк эми ошол жол кырсыгыдан болгондо бул жөнөкөй эле себеп болуп калды урматту тууган баардыгыбыз билебиз Алла субхан таала адам баласын жаратып ә, анан анын жанын аларга ә, азраил периштени койгон жан периште э аны эмне дейбиз ал периште дагы айткан жок адамдар менен жек көрүп калат мен албайм дегенде алла таала айткан жок сени жек көрбөйт мен себебин кылып коемун ошол учурда жанына аласың кандайча жолго чуркап чыкты машина келип уруп кетти ушул учурда жанына ал деди алып койду адамдар азраил периштеден көргөн жок машинадан көрүп калды сен катуу айдабаганда өлбөйт эле бир адам эмне кылды баратып туруп эле чалышып кетти ташты тебип алды ошол учурда алла таала жанын ал деди алды ушул таш болбогондо ушу ташты койбогондо ал теппегенде көзүн караганда деп эле кыскасы себептеринен көрөбүз азыр ал беришиден көрбөй калдык ошондуктан сиз эми эмне кыласыз толук сабырдуулук кыласыз дагы куран окуп дуба кылып аллах тааладан кайра дагы акыл эстүү өңү түстүү перзенттерди сурай бересиз ассалам алейкум дамыла кантип адал араксыз той өткөрөбүз оңой эле урматтуу тууган оңой эле өтө оңой болып қалды бүгүнкү күнү жалпы адамдар дагы мына ошону каалап калды араксыз айтың мен не кылбайм ә, арак сатып албасаңыз эле болду да урматтуу туугандарга башында айтып қойыңыз. мен арак койбоймун адал той ичип келбегиле суранам анткени мен той берип атам мен кызымды турмушка чыгарып атам же уулумду үйлөп атам ушул экөө өмүр бою бактылуу жашап кетсин таарынасыңбы таарынбайсыңбы ал өзүңдүн ишиң бирок арагы жок той өткөрөм деп эле ошону сатып албастан аракты койбостон эле урматтуу тууган тойду баштасаңыз өзүнөн өзү өтүп кетет канчалаган тойлорго барып атабыз кудайга шүгүр баардыгы отургандар дагы кубанычта бүгүн тынчыраак уктайт экенбиз деп аялы эркеги дебестен е сонун болот экен ушинтип эле өткөрүш керек экен деп баардыгынын ниети ошол да анан тойго келгенде эле эмне кылып калат бир тараптан эми койбосоң болбойт да сен албасаң мен алам дейт ыя алба бул менин балам бул менин кызым булардын тагдыры булардын келечеги мен күйөм күйө турган менмин сен ала турган болсоң ошончолык эле акчаң көп болот туган болсо үйүңө алып дагы каалаган адамыңа бере бер деп катуу катуу эле айтып туруп урматтуу тууган тойду баштап ийе турган болсоңуз адал араксыз тоюңуз өтүп кетет ассалам алейкум кандай кылсам үйдө береке болот үйгө киргенде урматтуу тууган бисмилляны айтып кириңиз үйге кіргенде бисмилляны айтып кириңиз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтып кириңиз үйге кіргенде оң бұт менен кириңиз үйге киргенде урматтуу уруш талашты тоқтатыңыз бізде сөз ғой бир күн тополоң бір күн уруш жаңжал болған үйде кырк күн береке качат дейт ошондуктан урматтуу тууган үйдөгүлөр менен жылуу жумшак жақсы сөздерді да айта турган болсаңыз береке келет тополоңду уруш шаңжал токтотуңуз өзгөчө урматтуу ә, адалдан эмгек қылыңыз андан кийин эмне намазды көбүрөөк өз убагында оқыңыз. үйде кабырга айландырып койбой нафил намазды да оқып тұрыңыз ошол эле учурда үйдө куран ачып окуп туруңуз өзүңүз куран ачып окуганды билбесеңиз альхамдулиллах азыр ошол теледен деле эмне кылат жыйырма төрт саат құранды қойып береді ошол құранды оқытып қойыңыз, антпесе телефонда құраныңыз бар аны қойып қойыңыз үйде құран жаңырып тұрсын иншаалла береке болады. ассаламу алейкум мен өзім намаз окуйм күйөөм намаз айт, кантсем болот окуш үшін жылы сөздерді көп айтыңыз анан дуа қылыңыз күйөөңүздүн киімдерін даярдап беріңіз мына намазға келіп тұрған болды. суыны даярдап беріңіз. келің баштаңыз сіз маңа жол башчысыз сіз оқысаңыз, мен дағы бекем болам деп қайра қайра жылуу сөзіңізді айта бериңиз алдағы ал баштап қалады. анан өзгөче үйде жаттай албай атам оқи албай атам десе аны дауатқа чыгара берсеңіз 3 күн дааватка барып келсе ошол жақтан үйреніп бекем болып келет андан кийин иншаллах фарз намаздарды үйгө кармабастан мечитте азан айтты мечитке барып келиңиз барып келгиче мен бул тамак кылып турам мечитке барып окуп келиңиз мен төшөк салып турам мечитке барып окуп келиңиз мен муну даярдап турам деп мечитке көбүрөө айдасаңыз мечитте урматттуган чөйрө бар адамдар бар алар менен фикир алышып алар менен сүйлөшүп баарлашканда көп нерсени үйрөнөт анан өзү дагы бекем боло баштайт иншааллах ассалам алейкум таксыр аялга жумшалган ақчада зекет қатары болобу жоқ урматтуу аялыңызға аялыңызга жумшаганыңыз зекет қатары болмайды балдарыңызға жумшаганыңыз дагы зекет қатары болмайды балдарыңызға зекет деп дагы бере албайсыз ата энеңизге дагы зекет бере албайсыз аны қарағанға сіз сиз милдеттүүсүз урматтуу тууган Ошонтан зекетті өзүнчө бір туугандарыңызга берсеңіз болот жақын туугандарыңызга берсеңіз болот өзіңіздің балдарыңызға небере чебере кыбырашыбр ата энеңизге чоң ата чоң ата, ата аларга не қылмайсыз, зекетті бере алмайсыз, зекет өтпейді аларга гитара ойносо болобу жок бир туғанымыз ойнобоңуз ошол калды эле эми башка эле ойно ойноңуз урматтуу тууган кыргызбыз ат минип ат чабап ойноңуз сууга сүзүп ойноңуз жаа атып ойноңуз шахмат ойноңуз урматтуу тууган шахмат мээни күчөйтөт ошону ойноңуз болот урматтуу гитара музыка деген нерседен алысыраак болсоңуз жакшыраак болот ассаламу алейкум рахматуллахи а устаз эрине ыраазы болбогон аялдар жөнүндө дагы бир аз айтып кетиңизчи алла разы болсын, я алла ээрине разы болбоған аялдар Құдай сақтасын. Ә, негізіден ұрматтыған аялдар бұл еріден разы болу шарт емес. Еріңіз сізді разы кылышы шарт емес. балким сіз еріңізді разы кылыштыгыңыз шарт мен жалпы жаштарға айтам сен аялыңды разы кылышың шарт емес. ата енеңді разы кылышың шарт сенден аялың ыраазымын дей турган болсо сен бейишке кирбейсиң сүйүнүп алба менден аялым ыраазы экен депчи ата энең ыраазымын дей турган болсо бейишке киресиң аялдар урматтуу тууган сен күйөөңдөн нараазымын анын кыямат күнү сурабайт сен ыраазысыңбы нааразыңбы дейт эриңди сурайт аялыңдан ыраазысыңбы деп ыраазымын десе аялзаты бейишке кирет наразымын десе бейишке кирбейт фатима инебиз пайгамбарыбыз салллаху алйхи амын кызы фатима энебиз күйөөсү алини бир эле сөз менен нааразы кылып алды бир жаман сөз айтып койду дагы жетимиш эки жолу кечирим сурады кечирип коюңуз билбей айтып алыпмын кечирип коюңуз оозумдан чыгып кетти кечирип коюңуз тамашаладым беле кечирип коюңуз экинчи кайталабайм ушинтип жетимиш эки жолу кечирим сураганда али бир аз жылмайды фатима энебиз коркуп ыйлап атасы пайгамбарыбызга барды пайгамбарыбыз сурады сага эмне болду мен күйө yolağınızda narazı kılı aldım. 72 yolu keçirim suradım. Menin abalım kanday bulut. пайгамбарыбыз айтып қызыға, эй фатима егер күйөөң алине наараазы кылып өлө турган болсоң мен саңа жаназа намаз оқуаймын». аял кишинин күйөөсүнө ыраазы қылғандандағы жақшырақ амал бар экенин қаяқтан билесиң андай амал жоқ деді. Ошантан урматтуу эжелерим Ова, менде дағы қарындашым бар менде дағы эжелерим бар урматтуу туған. жезделер бойынша, күйөө бала бойынша, андай қылды мынандай қылды сен шүгүр қыл урматтуу туған. шүгүр қыл. Ә, ө, ә, ал десе урматтуу тууган биротоло эркектер көбөйүп кетпей анан кийин урматтуу тууган ар биринин өзүнүн акысы бар өзгөчө аял заты мына ушундай урматтуу тууган ә, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аялдарга айткан аялдардын көпчүлүгү дозокто болот деген неге ушул күйөөсүнө наразы болгондугу үчүн аялдардын көпчүлүгү дозокто болот деген пайгамбарыбыз айтып атат менин сөзүм эмес урматтуу тууган мени жек көргөндө акыңыз дагы жок катуу айтты жумшак айтты жок мен сизди жакшы көргөндүктөн акыретиңизди ойлогондуктан сизди дагы бейишке кирсин бейиште сизди мен дагы көргүм келет ошон үчүн айтып атам урматтуу тууган пайгамбарыбыз аялдардын көпчүлүгү дозокто болот деген неге эринин нааразы кылгандыгы үчүн аялдардын көпчүлүгү нааразы болот аялдардын көпчүлүгү дозокто болот неге эч кандай себеби жок талагыны сурагандыгы үчүн мен жообун бер жашабаймын сен эми үй сала албайсың көзүм жетпей атат мен жообун бер келечегибиз жок деп эч кандай себеби жок талагыны сурагандыгы үчүн булар дозокко деген ошондуктан урматтуу менин эжелерим урматтуу менин карындаштарым сиздер толугу менен шүгүрчүлүк кылыңыздар себеби жок талак сурабаңыз эч кандай себеби жок күйөөңүзгө мен нааразымын деп мындай кийиптир мен качан кием тиги мындай жептир мен качан жейм тигилер бул жака эс алганы келиптир биз качан барабыз жок урматтуу ден соолугуңуз тазабы үйдө дубаңызды кылыңыз ибадатыңызды кылыңыз күйөөңүздү разы кылуунун аракетин кылыңыз ооба кээ бир эркектер бар канча көтөрмөлөгөн сайын кээ бир бар машалах ушунчалык сонун үйдө эркек үйдө аял көчөдө эркек болып күйөөсүн дагы как баласындай қылып қараған эжелерибиз бар алар албетте баш үстүн алар урматтуу тууган урматтайбыз сиздерге таазим кылабыз бирок ошондой болсо дагы жалпы аял катарына деп ескерту айтып өтүп кеттик сиздер күйөөңүздөрдөн нааразы болгонго акыңыз жок урматтуу тууган агам арак ичип алып ата еніме қол көтөрөт жазасын берсем болобу Жоқ, сіз бергенге болбойт сіз дуа кылыңыз урматтуу тууган албетте аллах таала өзү берүүчү жазасын берүүчү деге ал сизден чоң агаңыз экен урматтуу тууган ошого көбүрөөк дуба кылыңыз досторуга айтыңыз э мына досуңарды карагыла ушинтип атат мына досуңарды тарбиялагыла лалгыла алланын жолуна алып чыккыла деп айтыңыз анткени ооба туура суроо бердиңиз ооруну жашырсаң өлүм ашкере кылат дейт бул дагы өзүнчө бир оору болуп эсептелинет динсиздик болуп эсептелинет мына ошондуктан арактын арам экендиги мына ушундай арак ичип алгандан кийин ал атасы ким апасы ким билбей калат урматтап сыйлагандын ордуна кайра кол көтөрүп калат арактыгы да ал мына ошондо турат ошондуктан сиз ага сазасын бербеңиз балким мүмкүн болушунча не кылыңыз көбүрөөк жардам беріп туруп даарылаштын аракетин кылыңыз өзіңіз ээрчитип алла жолугат дават алып чыгып кетиңиз мен экинчи турмушум менен жашайм үч жылдан ашты биринчи жолдошум жооп бердис деп ай жооп бердим деп экинчи никем кабыл боло береби же сөзсүз жооп алышым керекпи ә, негизиден урматтуу тууган закс кыркылгандыгы бул өзү ошол талак берди деген сөз болот анан дагы такташ этияттык үчүн муфтиятка барып сураңыз бул маселе боюнчачы муфтияттан сурасаңыз иншалла өзүңүз дагы жүрөгүңүз тынч болуп анан жакшы жашап каласыз иншалла ассалам алейкум эмне дейт так мореп продукты боюнча суроо берейин дедим эле халал болобу же харамбы кененирээк айтып эмне дейт мара продукты дейби деңиз продуктаы деп атасызбы эмне деп атасыз деңізде біздің масхаб бойынша море продукты болғанда біздің масхаб ханафи мазхаб бойынша балық ана деңіздегі балық гана адал ұрматы тууган балық кана адал Балықты ойланбай жей бересіз ұрматы тууган аны бисмилля аллаху акбар деп сойып отурбайсыз алып келгенин башын алып салып тұрып эле бышырып жей бересіз андан кийин ал жердеги эмнелер рак жана башка башка нерселер биздин масхаб боюнча алар адал эмес арам имам шафида гана адал мына ошондуктан бизде ғана көбірек жеңіз және. қалағанша жей саламатсыз ба менің кызымдын аты азалия деп қойдық эле шариатта туура элеи өте эле өтө жакшы ат саламатсызбы менин кызымдын кийинки сұрауды берсеңіз, иншааллах ассалам алейкум мен садикте музыка мұғалім болып іштейім балдарға ыр билерді үйрөтөм анан нооруз эмне Yeah. жаңы жыл дегендей майрамдарга даярдоого туура келет шариятта кандай болуп калат ооба ошол эле чөйрөдө боло турган болсо баягы чоң сахналарга чыгарбастан эле бийлетип ырдатып ал жака чыгарбастан эле өзүнүн ичинде эле болсо боло берет албетте урматтуу тууган ал дагы керек нерсе негизиненчи анан бизде биротоло эле бий дегенде эле кыска кийинип эле ачапат болуп көчөгө чыгып албасын ырда десе эле музыканы коюп даңгыра дуңгур болуп чыгып албасын негизинн урматтуу тууган акындардын ырын жаттап эне боюнча мамлекет боюнча жер боюнча ата боюнча деги эле аллахтын улуктугу бейиш дозок боюнча ырларды үйрөтүп сабак берсеңиз боло берет албетте урматтуу тууган биротоло аны сахнага чыгарып бийлетип эркектерге жаш кыздарды көрсөтүп кылган жакшы эмес урматтуу өзүнүн баягы садикте боло турган болсо ошол жерде кылсаңыз боло берет ассалам алейкум устаз намазда аттахиятта отырғанда сөмөйдү көтеріп, урматтуу туугандар өө менен үүнү о у кылып жаза тұрған болсоңуз бізге ошол жазғаныңыздай түшет, антпесе ар бир жерде суроолор келіп қалаттағын, бізге бизге бір бир таталыға таталдашады. туура татаалдашат ошондуктан кийинкилерге сабак о у кылып жаза бериңиз ассаламу алейкум ұстаз, намазда аттахиятта отырғанда сөмөйдү көтөрүш жөнүндө түшүндүрүп айтып бериңизчи кантип туура көтөрүш керек урматтуу тууган бул боюнча ооба ә, талаш тартыштар бар сөздер бар урматтуу тууган сүннөттү аткараа турган болсоңуз туура аткарсаңыз аткарыңыз сүннөт мындан башка амалдарыбыз толтура урматтуу тууган анан бизде ә, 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 ким мусанифи жок мусаниф деген автору жок бир китеп жазылып калган ал жерде арам деген дагы биздин эски молдолор деги ле жашы өткөн молдолорубуз бул сөмөй көтөргөнү өзү сүннөт сүннөт бирок эски көтөр өзгөчө мына ош тарапка ала турган болсоңуз каарыган аксакалдар муну жек көрөт муну фарз айын деген китеп бекен кыскасы эч кандай автору жок ошол жерде жазылып калган колду көтөрүш эмне деп калган муну арам деп билип калган аларчы ошондуктан ал жака барып көтөрсө сизди сразу эле вахавизм деп калат да анан муну көтөрүштүк өзү кол көтөрүшлүк ишараты сабабы деп коет бул өзү сүннөт акыйкатта сүннөт хадистерде келген урматтуу тууган анан фитина боло турган болсо кээ бир жерде ушуну көтөрсөңүз деле сиз сіз сиз салафимсиз сиз деги эле башка бир бузуку тармактагыдай көрүнүп каласыз ошондуктан фитна боло турган жерде көтөрбөй эле коюңуз мунун эң туурасы ошол ашхаду алла иллаха илл дегенде көтөрүлөт мына ал жагы арабтарда үч болуп эсептелинет тегереги бул беш элүү үч деп айтылат урматтуу тууган мына ошондуктан муну илимдүү адамдын алдыга барып кайсыл жерде көтөрөм кандай болгондо түшүрөм анан титиретип тура берем же жөн эле көтөрүп эле кайра түшүрөм жазамбы мына ушуларды бир өзүңүз жакшы кармаган устаздын алдыга барыңыз дагы жакшы кармап алыңыз урматтуу тууган бул боюнча чубак ажы устазыбыз дагы айткан максат ажы устазыбыз дагы айткан ошолорду көрүп туруп толугу менен анан чынын айтканда мен өзүм муну кылбаймын ачык эле айтайын мен муну ишаа мен өзүм кылбаймын анан кандай кылам кандай кылыш керек эмнеге сиз кылбайсыз э кыла турган амал толтура урматтуу тууган себеби чынын айтканда биздин айылда өзгөчө ош тарапта муну кылдыңбы сразу вахабизмге чыгарат же болбосо арамга чыгарат же болбосо бул дагы ошолордон экен деп билет ошолор ким экенин өзү деле түшүнбөйт мындай кылыштык сүннөт бир хадисте келген урматтуу тууган пайгамбар ушундай кылганда шаля ил иллла деп көтөргөндө бул шайтандын бериген найзасы қандай болот деген урматтуу тууган пайгамбарыбыз ушундай кылып көр кылганда кафырлар айткан көрдүңбү бул сыйкырчы сыйкырлап атат сыйкырлап атат деген дагы сөздөр болгон эң негизгиси бұл сүннөт сүннет экендигинде эч кандай талаш тартыш албетте қандай қылса туура болады, аны алдыға барыңыз барыңыздагын толық өзіңіз көріп алыңыз ассалам алейкум қандайсыз кандайсыз күндік дауатқа дааватка ақша акча кетет азыр менің билишимче он эки болуш керек сеебпродукта кымбаттады он эки миң болуш керек ошончону алсаңыз сизге кырк миңге толугу менен жетет деген сөз ассаламу алейкум устаз шайтан биздин жаныбызда дайыма жүрөбү намаз окутпай азгырып туруш үчүн аобада сиздин жаныңызда жүрүш аары турсун кан тамырыңызга кирип алып кан тамырыңыз менен кошо айланат оюңузду бузуш үчүн намазыңызда оюңузду чачыратыш үчүн ал мына ошондой болот ошондуктан намазда турганда сиз sajda kıla turgan yer menen murdun uzurçuñızdı qaray turgan bolsañız oyuñız köp köp Değil Degele namazdan sıtqarı dağa otursañız şeytan aleyhi lana türdü jaman fikirlerde sala Değil Degi Quday bar bar bolsa kim yaratqan depçi. Al sizge emas bizde dele bolat. Oşol uchuda işte, paygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytqan o sol tarağa tükürüp durup auzu billahi minash şeytanir racim taş baran qulungan şeytanın jamandığından saqtanış dilem dep ordunuzdan jılıp ketseñiz andan al qaçıp ketet oyuñız qayradan tüzdelip yaxşı келе бастайды. Ассаламу алейкум ұстаз. Бір сұрау, машина саттым еле 15 күнді берем деп ақшасын бере албай 45 күннен кейін машинаны алдым. Машинаның ремонтына біраз ақша қармасам болуы. бола тұрған 45 күн деген есегізі ә, өзі ошондой нәрседе сода сатықта же 15 күн берсеңіз беретікемес, қағазға жаздырып алсаңыз, тераз нотариус деп қоясыз ғой кагазга жаздырып алсаңыз сизге жакшыраак болот себеби он беш күндөн кийин дедиби андан кийин машинаны кайрадан алганга ал канча ал колдонду канча иштетти канча нерсеси бузулду ошолого карап туруп анан акчасын чыгарып алсаңыз болот пайгам ошондуктан сахабалар айткан силер сооданын илимини билбесеңер соода кылбагыла деген азыр бизде сооданын илимин билбей эле баардыгыбыз чыгып алдык ошондуктан кимге пайда болуп атат кимге зыян болуп атат кимге зулум болуп атат кимге жапа болуп атат билбей эле ар бир адам өзүнүн пайдасын көздөп калган бар да ар бир адам өзүнүн пайдасын көздөп калган мен деле чынын айтканда машина алып ошону менен иштейм урматтуу тууган кааласаңыз кээ бирде адамдар мына ушундай да мына срочный алам болду мага жакты деп алып кетет эки күндөн кийин кайра алып келет Неге сен жакпай калды эмнеси жакпай калды просто ал барчу жерге барып келди жумушу бүттү да кой кечирип койгун мени андай болбой, бол, сода урматтуу тууган бүттүбү бүттү кеттиби кетти мына ошол нерселер сөзсүз каралыш керек кудайдын бар экенин далилдеп бергилечи сиздин ушул жазганыңыз өзү кудайдын бар экендигине далил сиздин ошол сүйлөп атканыңыз өзү кудайдын бар экендигине далил кудай жок боло турган болсо сиз жок болмоксуз өзүңүз жок болмоксуз урматтуу тууган кудай жок боло турган болсо сиз колуңузду иштете алмак эмессиз сиз телефон иштете алмак эмессиз ага ал суроо дагы бере алмак эмессиз урматтуу тууган ошол бар болгондугу үчүн мээримдүү болгондугу үчүн ырайымдуу болгондугу үчүн ушундай суроо берсеңиз дагы сизге ырыскыңызды берип атат ушундай суроо берсеңиз дагы сизге ден соолук берип атат ушинтсеңиз дагы сизге эмне кылып атат урматтуу тууган өмүрүңүздүн акырына чейин сабырдуулук күтүп атат бул өзү кудайдын бар экендигинин далили мына ушундай жок боло турган болсо бул өзүңүз жок болмоксуз да мына ушул өзүгө сизде акылыңызды иштетсеңиз ушул жетиштүү болот урматтуу тууган акылыңыз болбой жок боло турган болсо эмне кылам сизге бүтүндөй көрсөтүп койсо деле жо сыйкырлап койду дей бересиз сизанткени пайгамбарыбыздын доорундагы имансыздар дал мына болған пайғамбар болса болсоа айды бөліп берчи деді айды бөліп берді бул бизди сыйкырлап койду э сыйкырласа сыйқырласа эле адамдарды сыйкырлайт башка мамлекеттен көрүнүп атпайбы айдың бөлүнгөндүгү дагы қандай болуш керек урматтуу андай қылсаң мындай кылсаң баардыгын кылдеп пайгамбарбыз болгондо дагы көрдүңбү бул ырчы да көрдүңбү бул сыйкырчы да бұл көзді бояды да мына ушундай да деді иман келтірген жоқ ошо мусулман менин бир туугандарым жана ә, ушул суроону берген адам алла таала сизге акыл берген макулбу акыл берген акылыңызды терең ойлонуңуз урматтуу тууган алла таала куранда ачык айткан өзүңдүн эле нафсиңди карачы э өзүңдү гна бул сиздики эмес бир кез келет көзүңүз көрбөй калат кулагыңыз укпай калат тилиңиз сүйлөбөй калат колуңуз кармабай калат бутуңуз баспай калат ошондойго жеткирбестен баардыгын сый менен келсеңиз өтө жакшы болот сый менен келбесеңиз ый менен келип каласыз урматтуу тууган андыктан сиз өтө акылдуу адамсыз демек ушул суроону бердиңиз сизде бир нерсе ойгонгон андықтан не қылыңыз терең ойлонуңуз дагы келе қалсаңыз мынау ушул бір адам аллахтың құдайдың бар екендігіне миң далил келтириптир да миң дәлел келтириптир ошону бир жөнөкөй эле кемпир айткан э кудайдын бар экендигине миң далил келтирдиби демек мұның жүрөгүндө миңден ашық шегі бар екен деген да урматтуу шек ой муну блбесе дағын дагы тиягына шектенеді мұны берсе да дагы ошентип отуруп миңден ашық дәлелді алып келіп койсо деле урматтуу тууган эмне болбойт ал кетпейді кетпейтш ...тан сізден бар тұрпа, тұрған тұрпатыңыз, бұл өзі Аллахтың құдайдың бар екендігінің дәлелі болып эсептелинет ассаламу алейкум али Нұр деген ат қойса болуы, әлинің нуру бола берет урматтуу кое беріңіз. ассаламу алейкум ұстаз алла разы болсын алты жаштагы умар балам қары болғысы келет дуа қылып қойыңыз. амин амин аллах ала зээнине зээнин қошып ошол алты жаштағы балаңыз құранды толугу жаттаған алим қари салих инсандардың қатарында болсын ассаламу алейкум ұстаз қандайсыз ден соолугуңуз иштер жакшыбы менің келіншегім мен менен ажырашам деп тарынып жүрөт балдарымдан да баш тартам деді ысытма дуа оқытсам болобу ысытма дуасы жок урматтуу тууган курандагы аят бар аллахс аяты ошол куранды көбүрөөк окуңуз сиз аны окутсам дебей эле өзүңүздү оңдоңуз урматтуу тууган себебин сураңыз эмне үчүн ал сизден ушунчалык тажап калды эмне үчүн кала берсе балдарды дагы кечкенге ал даяр баш даяр болуп калды айыпты өзүңүздөн издеңиз да урматтуу тууган анан куранды көбүрөөк окуңуз алла куранда аяттарда келтирген ошол балким урматт аны окуп эле сиз өзүңүз оңолбосоңуз баарыбир ал сизге болгон ысыбайт анткени жүрөк мына ушундай бир муздап калгандан кийин кечириш оңой унутуу кыйын да макул кечирдим балдардын атасы деши мүмкүн урматтуу тууган бирок унутуу кыйын сиздин жанагы жаман адатыңыз сиздин ошол ошого болгон мамилеңиз аны эмне кыла алат унуттура албайт ошондуктан биринчи өзүңүздү оңдоп кемчилигиңизди издеп эмне себептен ал ошол деңгээлге барып калды балдардан тартат деген бул эмне деген сөз урматтуу тууган ошондтан кемчиликти өзүңүздөн караңыз дагы барып кечирим сурап Оң аракетин кылыңыз мына мен оңолом керек болсо кырк күнгө керек болсо төрт айга даватка чыгып келем намазды баштадым мынакей кел эми сен айткандай жашайлы деп көрүңүз балким урматтуу тууган чынында эле оңонсоңуз мурдагыдай сүйүү ордуна келип калыштыгы мүмкүн ассаламу алейкум устаз сиздин медресеңиздин адресин айтып коюңузчу аллахым ыраазы болсун менин медресем ак өргө жаңы конушунда мухтар Ақынов менен кырк 40... kız köçesinin kesilişinde Muhtar Ömrakunov Murdağı bu Gagarina'nın ulandısı anan 40 kız köçesinin kesilişindeki İmam Saraksi adındaki medrese oşal adresi. Bizden dua kıla a, kelsin bizge de umura nasip etsin. A, a, maşallah biz umurağa ketken de sorular belgen oşat oşunda. Albette cevap bardağınızlarga dua kıldık. A, unutkan çok bozulmadı olan sizler var biz var альхамдулиллах аллах таала сиздердин ушундай дуа үмүт кылып сиздердин ушундай суроо бергениңиздер үчүн алтынчы январь күнү куранды башыдан аяга окуп бүтүп жалпы элибизге жерибизге мамлекетибизге дуа кылдык машалла чу дегенде ал алла таала мүмкүнчүлүк берди быйылкы жылдын башында алтысында алтынчы январь күнү куранды башыдан аяк ошол маа харамда отуруп окуп бүтүп жалпыңыздарга дуа кылдык иншалла аллах таала кабыл кылган болсо элестетиң ошол меккеде бир эле рекет намаз окусаң жүз миң рекет намаз окуду деген сооп болот бир куранды хатым кылдык жүз миң жолу куран хатым кылды деген сооп болду баардыгыбызга кенен жетет андыктан баардык жалпы момун мусулмандарга элибизге жерибизге мамлекетибизге чын жүрөктөн дуба кылып келдик алхамдулиллях менин жашым кырк тогуз жашта намаз окусам мээме кирбей жатат Дауатқа чыксаңыз ошол жакта кирет үйдө отуруп алсаңыз сизге мээңизге телефон кирип атат телефон кирип атат балдарыңыз кирип атат қыздарыңыз кирип атат басқа проблемалар кирип атат ошондуктан аял киши болсоңуз маса жаатка чыгыңыз эркек киши болсоңуз өзүңүз бой жаматқа чыксаңыз ошол жерде телефон өчөт жалпы адамдар баардыгы куран окуп атат чөйрө ошол болот айласыздан окуйсуз мээңизге бат эле кирип калат үйдө отурганда сиздики эмес мага деле кирбейт чынын айткандачы мен деле даярданганда үйдө отуруп эмес медресеге келип балдар менен кошо даярданып анан сабакка келем урматтуу туугнан үйдө onda çok alt çalat, bul çalat, ayalan balat, bal dara mızacı otopalan. Hmm. анан эле оюң башка жекке кетет иш кылыш керек деген нерседе сиз эмес меникиге дагы кирбей калат устаз алтымыш чыккан аял киши жолдошу каза болгон болсо умрага барыш үчүн сөзсүз баласын же бир тууган инисин баласын ээрчитүү зарылбы сөзсүз зарыл махрам деп коет урматтуу тууган баласы болсун бир тууган иниси болсун бир тууган агасы болсун бир тууган таякеси болсун кыскасы махрам ошол менен керек бизге эле алтымыш жаш болгону менен урматтуу тууган ал жакта сексен жаштагы аксакалдар бар бизге алтымыш жашка кары деген дегенибиз менен урматтуу тууган ал жакка мына ошондай деге эле пайгамбарыбыз саллалаху айткан аял заты үч күндүк сафарга махрамсыз чыгышы адал эмес деген бул деген сөз арам арам ишти кылып барып кантип дуба кылып ыйлайт ага мен түшүнө албайм ошондуктан сөзсүз махрам болуш керек ассалам алейкум таксыр үч уул эки кызым бар дуба кылып коюң сураныч аллахым разы болсун амин аллах таала ошол уулдарыңыздын кыздарыңыздын ийманына бекемдик берип бекем ыйман берип ушуларды дагы алим салих инсандардын кошуп акыры кыяматта сиздин өзгөчө ата энесинин башына алтындан тажи кийгизе турган инсандардын катарында болсун ассаламу алейкум устаз ажыга бир кишиге канча акча кетет барып келгенге рахмат ажылыкка билбейм быйылкысынын баасы чыга элек урматтуу былтыр үч жарым миң болду окшойт быйыл дагы кымбаттады десе дагы көтөрөт анын баасын муфтият чыгарып берет анан умрага дей турган болсоңуз умрага бир кишиге азыр жол киреси бир миң төрт жүз элүү доллар боло турган болсо эки жүз доллар жеген ичкен кичине бир хадия алып келгенге жетет ошондо бир миң алты жүз элүү доллар болсо умрага барып келе алат умрага барышлык сүннөт ажыга барышлык бул байларга фарыз. ассаламу алейкум балама дуа кылып коюңузчу аты рама Lan, e maşallah Ramazan ayında törögün oxşayt. Allah xal sonatla uşul oğlunuzdu. El özge, yer özge, mamleket özge paydası diye turğan degele din minnetini qıla turğan insanların qatarına qoşsun. Allah razı olsun. Cenge menen uruşup ketken elek, ağam menen süyləşib turam, biroq uy bülösüz, kirip kirib çıxpay qaldı. Emne qılsaq bolot. бирок үй бүлөбүз кирип чыкпай калды эмне кылсак болот кечирим сураңыз барып кечирип коюңуз менден кетти экинчи кайталабайын айланып кетейин hm, тегеренип кетейин болду эмне десеңиз баардыгын кылайын бизди кечириңиз деп кечирим сураңыз дагы аны менен үй бүлөгө кирип чыгып жеңеңиз менен дагы толук бир тууган акеңиз менен дагы сүйлөшүңүз негизи эркекти эркек кылган аял кишидейт урматтуу мына ошол аялдар өздөрү бир туугандарды ажыратпастан балким бириктирип өздөрү кечирим сураса жакшы болот бирок сизден кемчилик кеткен болсо дагы кетпеген болсо дагы биринчи сиз кечирим сураңыз дагы тууганчылык байланышты бекемдеңиз азыр өзүңүздүн бир тууганыңызга кирбей туруп мени же болбосо башка илимдүү аалымды чакырып чай бергениңиз бул татыбай турган нерсе да урматтуу тууган канчалаган жерге барабыз өзүнүн бир тууганын чакырган эмес өзүнүн бир тууганы менен катташпайт анан үйгө аалымдарды тоссом анан чай берсем ооба жакшы нерсе урматтуу тууган бирок сенин милдетиң биринчи өзүңдүн бир тууганың менен байланышың бул милдет ошондон кечирим сурашың ошону менен мамилени бекемдегин анан калгандарга бара турган болсоңуз урматтуу тууган андан кийин себеби бир тууганыңыз бул эң жакыныңыз мына ошол аны менен тууганчылык байланышты үзө турган болсоңуз алла таала сиз менен үзүп коюшук коркунучу бар андыктан туугандар баардыгы жарашып кечирим сурап булар байланышты бекемдеш керек Дамылла да таймия ибн қайым турасында айта кетсеңиз алла разы болсын. Бұлар ооба өзүнүн алымдары аалымдары болгон урматтуу тууган бирок бизде азыр кааласаң каалабасаң бөлүнүп калган да салафит хезбу анан хбу деп бөлүнүп калган чынында эле булардын илимин урматтап илимин сыйласаңыз болот урматтуу тууган бирок биздин ханафий мазхабка каршы айтылган сөздөрү бар болгондугу үчүн биздикилер не кылат муну көп тыңшабайт муну көп укпайт өзгөчө азыр биздин чубак ажы устазыбыз бар ошону угуңуз ал болса, абдушүкүр устазыбыз бар болбосо максат устазыбыз бар садыбакас устазыбыз бар кийинки чыгып келеаткан жаш устаздарыбыз үстазыз бар ошолорду уга бара турган болсоңуз иншалла бул өзүбүздүн ханафий мазхабтагы ә, деги эле өзүбүздүн баягы ишеничтүү ә, бизге элди жерди мамлекетибизди көргөн күйгөн аалымдарыбыз устаздарыбыз кудайга шүгүр көздөрү тирүү кадырлап калайлы анан чубак ажы устазыбызга окшоп өткөндөн кийин көчөгө атып бересиңби мечитке атып бересиңби бе, деги эле мамлекетти чубагыстан кылып койсоң дагы анда кеч болуп калат ошондуктан өзүбүздүн устаздарды угуңуз өзүбүздүн устаздардын китептерин окуңуз иншалла адашпайсыз атам арак ичет эмне кылсак болот дарылаңыз урматтуу тууган дарылаңыз көбүрөөк дуа кылыңыз дааватка алып чыгыңыз анын чөйрөсүн оңдоңуз чөйрөсүн атаңыздын демек ал өзү эле алып келип иче бербейт көп адамчы качан достору келгенде качан ошол ичкен адамдар келгенде анан иче баштайт да кчи адам өзү ичпейт болду таштайм дейт досу келет дагы наал алып кой мени дебейсиңби эмне эле болуп атасың дей бергендиктен айла жок ичип калышат да мына ошондуктан алардын чөйрөлөрүн оңдоңуз аата ичкен адамдарга көп аралаштырбаңыз балким дааватка алып чыгыңыз мечитке барыңыз жанында көбүрөөк жүрө турган болсоңуз иншаалла ал дагы такыба болуп илимдүү болуп аракты көргөндө куса турган болуп калыштыгы бул эч кандай таң калыштуу нерсе эмес ассаламу алейкум бир эмне дейт ассалам алейкум биз тигүү цехинде иштейбиз намазканабыз бар таалим өттүк жарым саат намаз окугандар арабыздан бирөө таалим өткөнбүз туура эмес мечиттен уруксат болуш керек дейт ошентип таалим өтпөй калдык жок өтө бериңиздер урматтуу тууган сиздердин таалим деген ал мечиттен ким эми Ме сизге уруксат берип ал жерде келип кеткен адамдар ошол баарылар эле ошол машлла ә, кыргызча китепти аласыз дагы эки намаздын фазилетини орозонун фазилетине деги эле берешендиктин фазилетин куран окугандын окуйсуз э сонун экен э окуш керек экен дейсиз бир аз болсо дагы түрткү болот урматтуу туугган ошентип ал жерден окуй бериңиздер өзүңүздөр ошол жерден бөлүшүп аласыздар өзүңүздөр кайра баштап алыңыздар ошонучу ошону менен береке болот ошон менен ынтымакта болот ошол окулуп тура турган болсо цехте уурдагандар азыраак болот ошентип китеп окулуп тура турган болсо пайгамбарыбыз айтты куранда ушундай экен деп кыргызча котормосу да ошону окуп турсаңыз урматтуу тууган өз ишини бекем кылгандар көбүрөөк болот антпесем жок шайтан азғырат, салып қой, алып қой, билбейт көрбейді саңа ишенет деген нәрсе пайда болады антып өзіңізді бузуп аласыз урматтуу тууган ұстаз, устаз харам харамбы ә, жоқ урматтуу туған негізден, ажырашу себебинен боло турган болсо шаритта а шариятта бар нерсе бирок себеби жок боло турган болсо арам себеби дегенде урматтуу тууган эмне болуп калды экөө такыр динди тургуза албай калды экөө такыр келише албай калды ошондо келишим менен эле болду сен өзүңдүн бактыңды издеп көр мен өзүмдүн бактымды издейм макулбу бактылуу бол деп эле ажырашса бул шариятта бар нерсе урматтууан ооба арам ә, арам десек деле болот урматтуу тууган ә, анан арам болгондо кандайча эгерде ә, себептери бул өзү машурок нерсе шариятта бар ажырашуу качан аллахтын өкүмүнө тургуза албай калган учурда толугу менен урматтуу тууган экөө чынында эле бири бири менен ынтымакта жашай албайт көз жетти болду ошондо дагы ажырашканда ынтымак да менен эле бактылуулук болуп эле үй бүлөсү дагы толугу менен бактылуу болсун багыны таап ал багың ачып сен дагы үйлөн деп мурдагыдай эле үйлөнүү кылсын ата энелери байланышып турө берсин бизде ажырашты дегиче эле эмне болуп калат кудагый чоң бир душманга айланып калат да анан кийинки аялы менен дагы жашатпаштын аракетин кылат кийинки күйөөсү менен дагы жашатпаштын жок урматтуу тууган мындай эмес ал эмне кылды экөө бир сынап көрдү болбоду кандайча мисалы экөө жашап көрдү балалуу болбоду врачтар айтты каныңар бир экен экөөң балалуу боло албайсыңар ошондуктан эмне кылды башка бирөөдөн сынап бактыңарды сынап көргүлө деди а макул экөөбүздүн каныбыз бир экен деги эле эмне туура келбейт экен кыскасы экөөбүз врачтардын айтуу боюнча балалуу боло албайт экенбиз сен башка бирөөгө турмушка чык мен бирөөгө үйлөнүп көрөйүн мына ошентип ынтымак менен ажырашса бул боло турган иш мына ошо урматтуу тууган караңыздарчы убакыт деген убакыт э убакыт бул учкан куш убакыт бул кылыч сен кетпесең ал сени кесет дегендей мына ошентип бир саат убакытыбыз өтүп кетти иншаллах аллах таала мүмкүнчүлүк бере турган болсо кийинки үчүнчү күн дагы бештен алтыга чейин сиздер менен бирге болобуз андыктан урматтуу тууган кайрадан түз эфиргеден жолукканга чейин аллах таала халқымызды аман сақ саламатта қалтырсын уахир дауана алхамдулиллах раббил аламин я робби айтылған сөздерге амал қылышқа толық жәрдем берген елімізге жерімізге мамлекетімізге тыныштық ынтымақ білімдік берген әрбір адамдың тілеген мақсаттарына алла өзің жеткірген бирахматка я рахман рахмин ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатух